Ассалам алайкум! Анан кетейин, садакаң болоюн, кыргыз журтум, амансыздарбы? Я Аллахым, ла хаула ва ла куввата илля билла. Эң чоң тилегимдин бири: Кыргызстаным кыяматка чейин бүтүн болсун, кыргыз элинин урпагы кыяматка чейин улансын. Мен азыр арашан койлордун көңдөрүн жыйып, тоодо иш кылып жүрөм да. Алла кадыр зат, чебер зат экен, ырыскы Алланын казынасында экен. Тоодо жүрсөм дагычы, Алла ырайымдуу зат го. Могул немеге чалып атат да звонокчу. 17 Pro Maxта чисто американский версиясы, бул таза оригиналы, айфондун өзүнөн, мынакей, Америка рыногуна чыгарылган айфон. Выбирайся, берип атат, берип атат. Эми ким болуп кетти экен, эмне болуп кетти экен деп акырын шашпай келип карасам, ким чалып атат дебейсиздерби? Эми мен аябай мындай таң калдым да ушул балагачы. Эми бул жигитти колдобосок болбойт. Талант Авто Дубай деген бала чалып атат, мынакей номери. Пропущенный звоноктор: +971 555 570 53 91 номердечи. Эми мына аккаунту, мына Инстаграм аккаунту Талант Авто Дубай. Ушул аккаунтта 12 900 подписчиги бар экен, мына жалаң машина менен иш кылат. Эми Көкжал Талант, көрүп аткан болсоң, родной, айтмакчы, мына немени перевод кылды да, мынакей, перевод кылды. Мен өзү негизи, мына азыр көрсөтүп коеюн, азыр загрузка болуп атат, азыр загрузка болсун. Мен өзү рекламам 300 доллардан жогору, туугандар. Мен Кыргызстандын ичинде, Түркистан, Орто Азия, Европа, Америкада топ 1ге чыгам Алланын өкүмү менен. И спорт боюнча дагы, жумуш боюнча да эң чоң максатымдын бири бул өзүмдүн жеке компаниям сүннөт. Азыр ошого тыйын топтоп жүрөм. Соода тармагында, бизнес тармагында азыр эми баштадым. Шоро менен дүйнөлүк аренага көтөрүп чыгайын деген ойлор бар. Анан бул Таланттын азыр немесин, чегин жиберди, загрузка болуп атат. Мен айттым: «Көкжал, канча мээнет кеткен, канча тер төгүлгөн, 300 доллардан жогору болот», — десем, онлайн рекламага деп 10 000 сом которуп коюптур. 9000би, 10 000, азыр чекти көргөзөм. Ошону менен анан макул дедим. Ушу Аллага чексиз шүгүр, жалгыз мактоолор Аллага гана таандык. Дүйнөдөгү бар байлык Алланыкы да. Алла берем десе, эч ким токтото албайт экен да. Мына бүгүн канчалаган заказ күндөн күнгө күчөп баратат. Мынакей, 9000 Кыргызстандан салдырыптыр, 9000 сом Садыр А дегенден түшүптүр да. Катталыңыздар. Бул Талант Авто Дубай өзүнүн айтканына караганда жүзү нур да. Эми баягы кыргыз мекеним, кыргыз элим, Карфаксы жок, арзан баада, эң тез келе турган маршрут менен, гарантиясы менен. Ушул кыргыз журтун биринчиден, арзан баада, экинчиси, Карфаксы жок, үчүнчүдөн, тез келүүчү арзан жанагы маршрут менен ушу кыргызстандык кыргыз мекендештерим, мусулман бир туугандарым жакшы унаада жүрсүн деген жакшы кызматта экен. Ошого катталыңыздар Инстаграм аккаунтуна и машинага заказ бериңиздер. Ла хаула ва ла куввата илля билла. Буюрса, иншалла, Кудай кааласа, туугандар, иншалла, көрөсүздөр, мировой уровеньге чыгам Алланын өкүмү менен. Мировой, мына дүйнөдө Бауыржан Көкжал топ 1де жүргөн болот. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Ла хаула ва ла куввата илля билла. Я Аллахым, анан кетейин, садагың болоюн. Аллахым, менин кожоюнум, менин Раббым, баардык жаман адамдардын жамандыгынан, зыянынан, зулумдугунан, жаман тагдырлардан, бул дүйнө акыреттин жамандыгынан бир өзүңөн коргоон тилеймин. Даражамды улук кыл, мени оңдоп, түздөп, тарбиялап, эң жакшы, сүйүктүү инсандарыңдын катарынан кыл. Тапканыма береке бер, ата энем ыраазы боло тургандай. Аллахым, сен ыраазы, улуу жакшылыктарды жашоом маалда жасоом насип эт. Иншалла, эң чоң максатымдын бири ата энемдин, Алланын ыраазылыгын табуу, мекениме кызмат кылуу, кыргыз журтуна кызмат кылуу жана дүйнөдө топ 1ге чыгуу, иншалла. Анан мага, мени эр кылып, шер кылып, хан кыла турган ыймандуу, берекелүү бир жакшы кыз жубай бер. Урпагыман Чубак ажекебиздей болгон аалымдар чыксын. Мындан кийинки жашоомду мени адаштырып, Алла, сен адаштырсаң, эч ким мени туура жолго сала албайт, сен мени туура жолго салсаң, эч ким мени адаштыра албайт, сен коргогон болсоң, эч ким мага зыян бере албайт. Я Аллахым, баардыгы сенен жалынып жалбарынам менин кожоюнум ырайымдуу Аллахым. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Баардык кыргыз журтума, өзүмө каалаган жакшылыкты каалайм. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кыргыз журтум, жакшылыкта көрүшкөнчө баарыңыздарга ийгилик каалаймын.